1000, мыналар 1400дөн, мыналар 1870ден, 1360тан, 2040 сом, 1870ден, 1700дөн. Шириналары кандай? Ширинасы баардыгы 1 метрлик. 1 метр. Мынал 2040 сом, 1360 сом, 1700 сом, 1870, 2040 сом, 2040 сом, 1700, 2040, 2100, 930 сом. Ковриктер канча? Ковриктер мыналар 400 сомдон, мыналар 750 сом, мыналар 500дөн. 500. Мыналар 650дөн. Кайсы? Мыналар 650, бул дагы 650. Анан мына эң кымбаты 800. 800. Килограмм оорураак, 800. Дагы кандай килемдер бар бул жакта? Алардын баардыгы экиге үчтөр. Бул жерде 4600 сомдон баштап 13 000 сомго чейин бар. Бул жерде эки жарым төрттөр. Бул жерде Турцияныкы 9500дөн баштап. Көрсөтүп коеюнчу. Размерин дагы кошо айтып кет, а. Экиге үчтөр. Экиге үч. Мына эң кымбаты 13 000 сом. 13. Анан 4600дүктөр дагы бар, экөөнүн ортосунда дагы көп бар. Мыналар эки жарым төрттөр. Булардын эң жукасы 9500 сом, эң кымбаты 20 000 сом. Темныйлар дагы бар. Ушулардын эмеси? Мына 20 000 сом. Размери? Размери эки жарым төрт, 20 000 сом. Булары 18 000 сом болот. Мынал 9500 сом болот, хайтек вариант. Мыналар 8000 сом болот. Мынал да 9500дүн классический вариант. Мыналар эң кымбаттары 20 000 сом. Мынал да. Экиге үч, э, ошол дагы? Булар эки жарым төрттөр баардыгы. Эки жарым төрт. Эки жарым төрттөн ушунча выбор бар. Овальный канча дедиң? Овальный 20 000 сом. 20 000. Мыналардын баардыгы үч жарым төрт, үч жарым беш, алты бар. Баалары? Мыналар 23 800 сом. А так 13 000ден баштап кымбаттап кете берет. Баардыгы Турциядан прямой келген булар. Мына эң кымбаты, бул 28 000 болуп калат, үч жарым төртү. Турциянын килемдери пахта кошулуп жасалган. Анан мына гүлдөрү өзүнөн өсүп чыгып, 3D эффект берет. Бир жагынан темный көрүнөт, бир жагынан яркий көрүнөт. Булар жеңил болот, пахта кошулган үчүн жылуу дагы болот. Кандай фирмасы Турциянын? Фирмалары ар түрдүү. Мына Махур дегендери эң кымбаттары. Махур фирмасы. Болот. Анан мына одан арзаныраак вариант, бирок ошондой эле жылуулук болот, ошондой эле 3D болот, ошол эле материал. Разницасы килограммында. Хайтектерде деле ошо 3D эффекттер бар, бир жагынан темный, бир жагынан яркий болот. Тоже ушул эле размер? Ошол эле размер. Баасы? Баасы бул 25 000 сом болот. 25 000. Үч жарым төрттөрдүн выбор аябай көп, 100гө жакын. Да, бир экөөнү пролистать этип көрчү. Мына ошо эң арзаны 13 000 сомдук. Бул деле 3D. 13 000 сомдук. Размери канча ушунун? Үч жарым төрт. Бул деле ошо эң кымбатындай эле качество, ошол эле материал, ошол эле гүл, ошондой эле 3D, ошондой эле жылуулукту берет, только бул жукараак. Анан стили эскилерди каалагандар үчүн стили эски, бирок материалы жаңы. Эң жумшак материал ушул. Канча? Бул 23 000 сом болот, үч жарым төртү. Үч жарым төрт. Хайтектерден да бизде выбор көп, баардык размерлери бар. Мына хайтек стилдер канча ушулар? Хайтек стилдер ушул үч жарым төртү 28 000 сом болот. 28. Эң кымбаты ушул. 13 000 сомдуктар да бар эле, азыр калбай калды. Мыналар эми мурунку килемдер. Булар распродажа, арзан кылып беребиз. Канча ушулар? Мунун үч жарым төртү 19 000 сомго сатылыш керек эле, бирок арзаныраак кылып беребиз. Буларга скидка бар. Мына хайтектин дагы жумшак варианттары. Канча? Бул дагы 3D, 3,5, 4түн акчасы 26 000 сом болот. Бул 13 000 сомдук. 13 000. 13 000 сом, классический вариант. Мына хайтектин эң кымбатынан. Канча ушул? Бул кир көтөрүмдүүгө ушуну көп тандашат. 3,5, 4түн баасы 28 000 сом болот. 28, жакшы. Баасын айтып туруп, 3,5, 4, а булар да? Үч Канча? жарым, 4, 28 000 сом. 28. Мына ушунун эле хайтеги 28 000. Мына башка расцветкасы. Мыналар 27 000 сом болот. 3,5, 4. 3,5, 4. Жанагы дорожкалардын кичине размери канча? Булар 750 сомдон башталат. Мыналар 1500 болот. Мунусу 1100 сом болот. Мунусу 1700 сом болот. Ушунун эле мына үстүндө, астында башка расцветкалары, хайтек классикалары бар. Ушулар канча, мына жогоруда? Жогорудагы мына темный болуп турган 1700дөн болот, 1100 сом болот, 1600, 1700дөн болот. Овальный ковриктер канча? Булардын да размери? Размерлери ар түрдүү: 1,1 деген бар, 1,2ге чейин бар. Ширинасы 1,5дыктар, узуну 3 метрге чейин бар. Булардын да баасы ар түрдүү: минимально 930дан, эң кымбаттары 2040 сом. Паластар канча? Паластар 700 сомдон, российский паластар булар. Анан мыналар ваннага салынат, асты резиновый, 930 сомдон метр квадраты. Мындай расцветкалары бар. Кухняга да барбы? Кухняга килем салышат көбүнчө, а мыналар материал искусственный, анын астынан суу өткөрбөгөн үчүн бул кафель, пол кафель болсо жакшы. Төгөрөк килемдер канча, круглый барбы? Круглыйлар 12 000 сомдон башталат, 3гө 3 размерлери. 3гө 3, 12 Анан миң. А так круглый, овальный баардык размерлерде бар, баалары да размерине жараша ар түрдүү болот. Анан бизде рассрочка дагы бар через Эко Исламик банк, без процент, 3 айга, 6 айга болот. Анан без банк дагы беребиз, 50-60 процентин берсе, калганын бир аз коюп берип туруп алабыз. Жакшы. Телефонуңар? Телефонубуз 0555 47 91 59. Адрес? WhatsApp дагы бар. Биздин адресибиз торговый центр Пекин, ориентир Келечек базары болот.